Саламатсыңарбы, балдар! Бөлүүлөрдү улантабыз. 132ни 11ге бөлөлү анда. Так, мамча түрүндө бөлөбүз. 132ни 11ге бөлсөк, ошондо бул жерде эки орундуу сан турган үчүн бул жерден да сразу эле эки орундуу сан алышыбыз керек да. 13 11ге жетет, 11ден чоң. Ошондо бөлүп баштайбыз. 11ди биз 1ден берсек болот. Ошондо бул жак 11 болот. Так, 3дөн 1ди кемитсек 2 болот. 1ден 1ди кемитсек 0. Анан 2 ылдый карай түшөт. 22. Бул жактан 2ден беребиз. Ошондо 22 болот. Эки жерде 1 2, эки жерде 1 2 0. Демек, 22 чыгат экен. 43 үй тапшырма, 44тү чыгарабыз. 29304 дейт. 304тү 222ге бөлүшүбүз керек экен. Ошондо бул жерде 3 орундуу сан болгон үчүн бул жерден да 3 орундуу сан алабыз. 293, бул 222, 1ден беребиз. Ошондо 222 болот мына. 3дөн 2ни алсак 1, 9дон 2ни алсак 7, 2ден 2ни алсак 0. Анан 0 ылдый карай түшөт. Так, ошондо биз 3дөн беребиз да. 4төн берсек ашып кетет, 8, 8, 8, 800 болуп кеткен. 3дөн берсек 3 жерде 2 6, 3 жерде 2 6, 3 жерде 2 6. Баардыгын кемитсек, бул жака бир көңүл карызга сурап беребиз. 10дон 6ны алсак, ошондо 0дөн 6ны ала албайбыз, 10дон 6ны алсак 4 болот. 1ди карызга сураганда 10 болот да. Анан бул жерде 1ди сурап кеткен үчүн биякта 0 калган. Анан 7ден 1ди сурайбыз да, 0 болот, 0, 10 болот, э. 0 калган, 1ди сурайбыз, 10 болот дагы, 10дон 6ны алсак 4 болот, бул жер 0. Анан бул 4 ылдый карай түшөт экен, э. Эми 2ден берсек, 2 жерде 2 4, 2 жерде 2 4, 2 жерде 2 4 болот экен дагы. Демек, 132 чыгат экен. Так, кийинки тапшырманы иштейли. 45 тапшырма, үй тапшырма. Так, 46ны иштесек, ошондо 28116ны, так, 28116ны канчага бөлөт экенбиз? 12ге бөлөт экенбиз. Ошондо бул жерде эки орундуу сан болгон үчүн бул жерден да эки орундуу санды алабыз. 28ди бөлүп баштайбыз. 12ни 2ге көбөйтсөк 24 болот, э? Демек, 2ден беребиз. 2 жерде 2 4, 2 жерде 1 2. 8ден 4тү алсак 4, 2ден 2ни алсак 0. Анан 1 ылдый карай түшөт. 41 болду. Так, 4төн берсек 48 болуп ашып кетет. Ошондуктан 3төн беребиз. 3 жерде 2 6, 3 жерде 1 3 болот экен. 36. Ошондо, демек, муну 1ден 6ны ала албайбыз. Демек, 4төн 1ди карызга сурайбыз. Ошондо мындай болот да, мына дагы бир жолу көрсөтсөм. 4төн 1ди карызга сурагандан мындай болуп калат. Бул жерде 3 калат дагы, 1 бул жака чыгат. Анан бул 1 бул жакта турат да. Ошондо бул жер 11 болуп калат да, көрдүңөрбү? 11. То есть ошондой 11ден 6ны алганда 5 болот. А бул жерде мына 3 калып атат, э. 1ди карызга сураганда 3төн 3тү алганда 0. Анан бул 1 түшөт ылдый көздөй. 51. 4төн берсек 48 болот, э. 4 жерде 2 8, 4 жерде 1 4. Бул ондон 1ди карызга сурайбыз. 5тен 11ден 8ди алсак эмне болот? 3 болот. Бул жерде 4 калды. 4төн 4тү алсак 0. Анан 6 ылдый карай түшөт. 36, 3төн беребиз. Ошондо 2343 болот экен. Так, андан кийин 48ди чыгаралы. 48ди чыгарсак, могул жерге чыгара берейин. 525ти биз 25ке бөлөт экенбиз, э. Ошондо бул жерде эки орундуу сан болгон үчүн бул жерден да эки орундуу санды алабыз. 52ни 2ден беребиз, э. 25 жерде 2 10 бир көңүлдө, 2 жерде 2 4 бир көңүл менен 5 болот экен. 2 5, анан 1ден беребиз, э. 25. Демек, 21 чыгат экен.